Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Абай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 28-сентябрь 2022-жыл. Ош областына караштуу Өзгөн районунун Куршап айылында, Ынтымак айылынан ушул чек участок сатылат, туугандар. Жалпы аянты 8 сотых, баардык кызыл китеп документтери бар. Мына, көрүп турганыңыздардай, кызыл документин дагы көрсөтүп турабыз, ушул документти, туугандар. Баардык участкабыз бул жерде, жалпы аянты 8 сотых, туугандар. Мектептин жанында, мектептен 200 метр алыс, таза суу, свет баары келген. Кызыккандар экрандагы WhatsApp номерге, связь номерине дагы байланышсаңыздар болот. Бул жердин баасы 500 000 сом, аз маз кеми бар, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Андыктан кызыккандар ушул экрандагы номерлерге байланышып, барып көрүп алсаңыздар да болот, туугандар. Асфальт жолдун эле боюнда, бир чектен кийинки чек дейт, туугандар. Свети, суусу, баардыгы бар. Буюрса, кызыккандар байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.